Ассалам алейкум, урматтуу кыргыз элим, Балкыш шаарынын тургундары! Мен силердин кайрылуумдун себеби, бүгүн саат 1:15 чамасында Аманбаева Манас көчөсүнүн кесилишинен пешеходдон кызымды машина сүзүп качып кетти. Качып кеткен. Ал сүзүп кеткен киши деген ушу Балыкчы шаарынын РОВДунун начальниги экен, Бектур Казакович деген. Азыркыга чейин жок. Ал мас болуп алып, бир жерде жашынып жатат. Анан өзүнүн сопсо болгон инисин жиберип койду экспертизага. Кызым болсо аябай оор акыбалда реанимацияда жатат. Саат мына уже 9:30 болду. Эгер өзү соо боло турган болсо, келип туруп деле кечирим сурап айтып койсо деле болмок да. Мен ошончулуктан, ичим күйгөндүктөн, ушу чыгып атам мен ушул жака. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, Камчыбек Кыдышевич, эгер көрүп аткан болсоңуздар, ушул адилеттүүлүк менен карап берип коюңуздарды суранам.